Эки мамлекеттин кайчы пикирлерин жаралуусуна себеп болгон Аксы районунун Уңгарат айылында жайгашкан Уңгар тоо эч качан Өзбекстанга таандык болгон эмес дешет жергиликтүү тургундар. Анткени расмий документтерге аталган жер Кыргызстандын карамагында гана болгон. Тактап айтсак 1955-жылы түзүлгөн картада Өзбекстан бул жайды өз чегарасына киритип алган. Ошол эле учурда Уңгар тоо Кыргызстандын да карамагында экендиги көрсөтүлгөн. Ал эми 1961-жылдан бери тоонун чокусуна Кыргызстандын мунаралары коюлуп, телерадио станциясы иштеп келет. Андан тышкары 1991-жылы Кыргызстан менен Өзбекстан келишим түзүп, ага ылайык Совет бийлигинин убагында ким кайсыл жерге ээлик кылып келсе, ошол жер ошол мамлекеттин карамагында калары айтылган. Ушул жака мал жайылып, колхоздун малдары отурган, элдин малы жайылган, назылда элдин малы жайылат, чыгат бүт. Кыргызстанга өтүп кетсе, Кыргызстан кайга чыгат, Өзбекстанга өтүп кетсе. Муну да ойлош керек да эртең. Келечекте балдардын келечегин ойлош керек, элдин келечегин ойлош керек. Ana şu Özbekistan'ın tür salatını apket koydu, bizim Kırgızistan karozu satılıp getirir, al tür emez. Kırgızistan jeri Kırgızstan'a tanıdık boş gerek. 22 августта Өзбекстан милиция кызматкерлери тик учак менен келип, Уңгар тоодо телерадио станцияда иштеген 4 кызматкерди биздин жерде мыйзамсыз жүрөсүңөр деген жүйө менен коңшу өлкөгө алып кирип кетишкен. Бул маселени чечүү максатында кече күнү 11 адамдан турган кыргыз делегациясы Өзбекстандын Наманган облусунда дипломатиялык жолугушууга кетишкен. Учурда сүйлөшүүлөр кандай натыйжа берери туурасында так маалымат жок. Учурда биз Уңгар тоо, Үңкүр тоо, Уңгар ата кыскасы ар түрлүү аталыштар менен аталып келген Уңгар тоонун жанында турабыз. Бул жерде учурда абал баштагы эле боюнча калган десек болот. Ал эми бул жерге жакын жайгашкан айылдардын тургундарынын коопсуздугун биздин чек ара кызматкерлери камсыздашууда. Аларда Аксы эли Уңгар тоонун короо комитетине түшүп, бул тоо боюнча чара көрүлүүсүн өтүнүп, өкмөткө кайрылуу жолдошту. Ал эми Өзбекстандын күч органдары алып кирип кеткен 4 жараныбыз учурда Өзбекстандын Жан Коргон райондук ички иштер башкармагында жатышат. Алардын абалы тууралуу так маалымат дагы жок. Ошол 4 жаранын бири Аксы районунун Курулуш айылынын тургуну Усупбаев Нурбек болгон. 2 балам бар. Эртемен чыгып кеткен бул жок. Аты өзү келди, өзү жок. Кайка кеткенин билбейбиз. Өзбекстанда же Уңгарда дейишин дайын айтпай атыр бизге. Учурда Усупбаевдардын үй бүлөсү так маалымат ала алышпай, көздөрүнөн жаш тыйылбай турган чагы. Эскерте келсе коңшу мамлекет ушуну менен экинчи ирет Уңгар тоонун талашууда. 2013-жылы да Өзбекстан аскерлери тоого өздөрүнүн желегин орнотушкан. Андан кийин өзбек тарап Аксы менен Алабыка районунун ортосундагы Чаласарт айылынын биздики деп чегарачыларын БТРлер менен алып киришип, бир нече күн турушкан. Ошол кырдаалдан соң Уңгар тоодогу телемунаранын көчүрүү маселеси көтөрүлгөн. Прямой наводка 2 километр. 2 станциянын бул кыргызга эмне кереги бар бул Кербенге? Бул жерди бошотуп берип эле максаты болот. Аны буймалап, элди алдамай эле. Ушу прямой мына көрүп турасың, ушу болобу? Ошол 50 миллион акча жумшап эмне кажети бар? Акчабыз же казанасы ашып атабы? 50 миллион ушелекке жумшап, бер жагына чегарачылар жата туруп үйүн салып, связын коюп, БТРин коюп, башка оружияларын коюп койсо, кимчи басып келет ал жерге? Эч ким басып келе албайт эле. Өкмөттүн протоколуна ылайык жергиликтүү кеңеш Аксыдагы Иттелги тоосунун чокусунан 30 соток жер бөлүп беришкен. Эми ошол жакта телестанция куруу каралган. Бирок бул опурталды. Эгерде бул бийлик ушул жол менен маселени чечүүнү беттесе, эртеби кечпи Уңгар тоо Өзбекстан тарапка өтүп калуу коркунучу бар дешет жергиликтүү активисттер. Азыр Өзбекстан бул Уңгар тоонун аркасында өздөрүнө Алабыкадагы Орто Токой суу сактагычына толук ээлик кылгысы келип атат. Мисалы Аксы району бизде политизированный районбуз. Бул жерден Уңгар тоодо басса эл көтөрүлсө, бийлик элди эптеп базыш үчүн Өзбекстандын кандай талап болсо ошого барып коет да. Ошон үчүн биз элди көтөрбөстөн турушубуз керек дагы, дипломатия менен чечилип, бирок биздин кыргыз бийлиги эч кандай Өзбекстандын талаптарын аткарбаш керек. Уңгар тоодогу маселе дипломатиялык жол менен чечилүү үчүн өзбек тарап 4 талап койгон. Алардын бири Алабыка районунда жайгашкан биздин Орто Токой суу сактагычындагы чегарачыларды алып салып, өзбек тарап тоскоолдуксуз кирип чыгып пайдалануу. Бирок ал суу сактагыч чегара сызыгында эмес, андан 13 чакырым кирип турат. Ал эми өкмөттүн Аксы районундагы өкүлү бул маселени чечүү үчүн ар тараптуу аракеттер жүрүп жаткандыгын кошумчалады. Биринчи күнү бир топ ошол жарандар ошол айылдан келишип жолугушуу өткөргөнбүз. Азыр бүгүнкү күнү элибиз туура түшүнүп атат. Бүгүн дагы жолугушуу өткөрдүм. Эми өкмөттүк деңгээлде иш жүргүзүлүп аткандан кийин мен ойлойм бул маселе чечилет. Болгону баарыбыз сабырдуулук кармап турушубуз керек деп ойлойм. Каалаганда мамлекеттик чегараны тик учак менен бузуп кирип, өздөрүнүн аскерлерин каалаган жайына жайгаштырып, талаптарын коюп, аны аткартууга көнүгүп баштан Өзбекстан менен биздин бийлик башчылары кандай деңгээлде сүйлөшүү жүргүзүп, кайсыл тараптын пайдасына чечилери азырынча бүдөмөк. Абай Нурбашевиков, Бектели Акылбек уулу, Ош Пирим жаңылыктары, Жалал Абад облусу, Аксы району.